Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Биз Ош шаарындагы Масалиев көчөсүндө турабыз. Адатта бул көчө башка күндөрү унааларга толуп, бул жерлер аябагандай жол тыгын болуп турган. Азыркы учурда боп бош, анткени асфальт төшөө иштери жүрүп жатат. Көчөнүн баш жагы тагыраагы Дом-Быта тарапка бурулган, Дом-Бытадан өтүп, эски көпүрөдөн бурулган жерлери асфальтталып атыптыр азыркы учурда. Ал эми бул жактар болсо асфальт басылып өтүптүр. Жолдун кеңдиги, менимче, бир 40-50 метрдей болот болуш керек. Көрүп турасыздар, жаңыдан басылган асфальт. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, калыңдыгы 11 сантиметр асфальт басылган. Бул Масалиев көчөсү Ош шаарындагы эң чоң көчөлөрдүн бири. Буга чейин жыл сайын жамала берип, жамала берип, жамак болуп кеткен болчу. Мына бүгүн көрүп турганыңыздардай, жол толугу менен жаңыланып турат. Ак жолтой жолдордон болсун, шаарыбыздын көчөлөрү оңоло берсин, Ош шаарыбыз өнүгүп өссүн.